başçının koldoğu сүйүн тапшырмасы менен жакын күндөрү ушу Балыкчы шаардык мэриясына берилип турган 300 миллион сомду шаардык мэрия 5 багытка жумшамай болду. Алгачкысы ушу муниципалдык мейманкананы жана ресторанды толук менен реконструкциядан өткөрүү, ошол эле учурда жолду реконструкциялоо жана темир бетон жана асфальт бетон чыгаруучу заводду жаңыдан башынан куруу, ошол эле учурда арт галерея менен IT китепкананы дагы куруу болуп саналат. Акылбек Жапаров ушу Ысык Көлгө болгон иш сапарынын алкагында дал ушул Балыкчы шаардык мэриясында ушул маселелерди талкуулады. Акылбек Сөнбекович, өзүңүздүн тапшырмаңыз менен биздин автовокзалдын жанындагы Ак Бата ресторанын биз мамлекетке, муниципалитетке алганбыз. Ошол жерде бала бакча кылалы деп пландап 150 орунду бала бакча проектин бүтүрүп атканбыз. Анын керектелүүчү суммасы 80 миллион сомду түзөт. Бул реконструкциялоо ишине 50 миллион сом кетет. 50 миллион сом Ак Бата ресторанын сыртын полный реконструкциялап, мунун артында дагы бир объектини сиздин жардамыңыз менен алганбыз. Ак жол ушунун столовый болчу. Ошол жердин ашканасындагы бүтүрүп бардыгын жалпысына. Андан сырткары ички жасалгалоо эмерек, оюнчук, окуу куралдары жана башка керектөрчү нерселердин баарына 20 миллиондой сом сарптайлы деп турабыз. Анан тышкы инфраструктурасына баягы детский площадка, андан сырткары сырткы благоустройствосуна 10 миллион сомду карадык. Жалпысына ушу 80 миллионду түзөт. Мен 300 миллионуңарды колдоп берейин. Силер дополнительно дагы 50 миллион таптыла өзүңөрдүн бюджетиңерден. Ушундо 300 миллион хотя бы бюджетиңер болсун да. Хорошо. Анан ушу 50 миллионду жаңы шаарга кошулган жанагы айылдарга 3 айылга жумшап, алар шаарга кошулган сразу сезиш керек да. Автобус жүргөндөрүн, жолдорун оңоп, ошол жактагы дагы эмнелер бар экен, ошонун баарын караштырып бүтүргөндөй болду. Мейманканыңарды колдойм. Асфальт бетонный заводуңарды дагы бала бакчаны эмнеден баштадыңар? Тендерби, конкурсбу, эмне кыласыңар? Ошону бүтүрүп Мирбек экенчи уже мына сезон башталган да, бир айдын ичинде сыртынын баарын талкаланып жаткан жердин баарын оңдогула. Автовокзалды тилек кыдырмай чоңдойт, акчасын бөлүп беребиз, силер дагы биришкиле.